Жолуң болгур, кыргыз! Кул болуу салты кан жаныбызга сиңип калган. Кыргыз эли байыртан кул болуу салтынан баш тартпай келгени жөнүндө ой толгоп көрдүңүз беле? Ар бир кыргыз келин алып, кыз берет, туурабы? Ошондо куданын босогосун аттаганда эле эмне дейбиз? «Кулдугум бар, кулдугум бар, кулдугум бар», — дейт кыз алган тарап. Ар бир кыргыз бул сөзгө бышык кулак болуп бүткөн. Алдыңызга келген киши «кулдугум бар» дегени өң көрүнбөйт, көнүмүш адат. Демек, кул болууну намыс көрбөйт, кул болуудан арданбайбыз деген кеп. Бул кылымдардан бери салт болуп калган бул түшүнүктөн качан кутулабыз? А эмнеге «кулдугум бар» дегендин ордуна колубузду боорубузга алып минтсек болбойт? «Урматыңыз артсын», «урматыңызга таазим» же болбосо «урмат сыйыбыз өтсүн» жана башка, жана башка. «Кулдугум бар» дегенге караганда жакшы угулат.